Азаттык медиа талаш тартышты жараткан видеону бардык сайттардан өчүрдү. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жана Азаттык медиа мекемеси бардык соттук териштирүүнү токтотту. Азаттык медиасына мыйзамга ылайык чектөөлөр алынып салынат. Тийиштүү жарашуу келишимин бүгүн 12 июлда Бишкек шаардык соту жактырганын Маданият министрлиги билдирди. Буга чейин Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги Азаттык медиа сайтынын ишин убактылуу токтоткон. Тактап айтканда 2022 жылдын 14-17 сентябрындагы кыргыз-тажик улуттарынын ортосунда куралдуу кагылышындагы окуялар тууралуу такталбаган маалымат камтылган деген видеону өчүрүүдөн баш тартканы себеп болгон. Ошто каналга түшүп кеткен 9 жана 7 жаштагы жеткинчектердин сөөгү табылды. Ош облусуна караштуу Карасуу районундагы Южный каналына түшүп кеткен 9 жана 7 жаштагы балдардын сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Ведомствонун билдирүүсүнө караганда жеткинчектер 11 июлда сууга түшүп кеткен. Аларды издөөгө куткаруучулар тартылып, бүгүн 9 жаштагы КМ аттуу баланын сөөгү табылып, туугандарына өткөрүлүп берилген. Ал эми 7 жаштагы жеткинчектин сөөгү жакындары тарабынан табылган. Көкбөрү боюнча команданын капитаны Маңзат менен кармалды. Токтоголда Көкбөрү оюнунун командасынын капитаны кармалып 2 айга камакка алынды. Милициянын маалыматына караганда Маңзатты жүгүртүүгө каршы иш аракеттердин натыйжасында 42 жаштагы Токтогол районунун тургуну кармалган. Анын үйүн тинтүү учурда 62 грамм гашиш жана ок атуучу курал табылганын Ички иштер министрлиги маалымдады. Равшан Жээнбековдун тарапташтары ажого кайрылышты. Бийлик тараптан болуп жаткан куугунтуктун айынан өлкөдөн чыгып кетүүгө аргасыз болуп жатабыз, дейт саясатчы Равшан Жээнбековдун тарапташтары. Урматтуу президент, ушул биздин кайрылуубуздун себеби, биз буга чейин тынчтык митингине чыкканбыз, Кемпир-Абад боюнча. Биз Равшан Жээнбековдун колдоочулары болобуз. Ушул эч кандай митингке чыкканда эч кандай мыйзам бузулган эмес, мыйзам бузган эмеспиз. Ошол митингден кийин бизге бийлик тарабынан кысым болгонуна себептүү биз жумуштан курулуш жаатында иштечимин ошол жактан чыгууга аргасыз болдум. Ошондой эле ошонун себебинен кысым көрсөткөн себебинен биз мамлекеттен чыгууга туура көрөт, туура болуп атат. Аргасыз болуп. Анан сизден суранат элек ушул маселебизди акыйкат чечип бериңизди суранат элек. Биздин мамлекетибизде акыйкаттык болуусуна суранам и ишенем. Урматтуу президент, биздин өлкөдө Кыргызстанда сөз эркиндигине куугунтук болбошун каалайт элек, сизден суранат элек. Мандатынан ажыратылган депутаттардын арызын угуу июль айында болот. Жогорку кеңештин мандатынан ажыратылган депутаттары Фархат Исмаилов менен Фархотбек Алимжанов борбордук шайлоо комиссиясынын чечими боюнча сотко арызданганы белгилүү болду. Эми алардын арызы боюнча соттук иштер аяктагандан кийин гана кезекте турган талапкерлерге мандат ыйгаруу иштери жүрөт. Бишкек шаардык административдик соту бул маалыматты ырастап, Исмаиловдун арызын угуу боюнча баштапкы соттук угуу 17 июлга, ал эми Алимжановдуку болсо 18 июлга белгиленгенин билдирди. Эске салсак, борбордук шайлоо комиссиясы Фархат Исмаилов менен Фархотбек Алимжановду 6 июлда мандатынан ажыраткан. Бишкек мэриясы Нуртан Орунтаевдин жетекчилиги астында азыр Абдрахманов көчөсүндө мыйзамсыз курулуштар бузулуп жатат. Жалпы аянты 80 чарчы метр болгон 5 курулуш демонтаждалган. Мыйзамсыз курулган гараждар алынды. Борбор калаанын Жусуп Абдрахманов 145 дарегинде мыйзамсыз орнотулган 21 гараж алынды.
Муниципалитеттен билдиргендей, гараждарды алуудан соң натыйжасында 260 чарчы метр муниципалдык жер бошотулду. Бул жерге жол курулмакчы. Буга чейин мэриянын жер пайдаланууну көзөмөлдөө боюнча башкармалыгы тарабынан муниципалдык аймакты мыйзамсыз орнотулган объекттерден, уруксатсыз имараттардан жана курулмалардан бошотуу боюнча эскертүүлөр берилген.